Эмне болду? Мен орозо эмесмин, эмне мынча карадың? Эмнеңди урайындын баласы? Биякта орозо кармап жүргөндө жүрүшөт жылаң, а сен көз көз кылып атасың аларга. Ичейин деп атасыңбы? Ооба. А сен эмне көз көз кылбайсыңбы, я? Ифтар болду уже, мал. Атаңдын башы, сен жоголчу, мага тийишпечи. Мен жүрөм өзүмчө, мага кыйнабачы сен. Орозодо ГАИге кармалба. Кандайсың, дос? Иштиң белең сен бүгүн, иә? Жок, мен орозомун вообще то. Кана, көзүмө карачы. Орозомун мен дейм. Ичкен жоксуң да, э? А, орозосуңбу? Анда мына сага подарок, муну алып кой. Азыр кое тур дагы. Жетпей калса, мына дагы. Пойдетпу? А, эртең менен да отходняк болосуң да, муну да алып кой. Жана мына свежий көлдөн келди эле, ушуну да алып кой. Давай. Сонун подароктор бекен, э, сага. Эмнеңди урайын, эмне болуп атат? Могул да туруп турсунчу, сен да салып кой тети жерге. 102, 102, нападение сотрудник, Кайгуулду чакыргыла. Ладно, досум, жакшы, ал ыраазы элесиңби? Иә, бүт эле жагып атабы, таарыныч жокпу мага? Хорошо, давай. Энеңди гана. Сен досторуң менен ооз ачкандан кийин Монтип кыла аласыңбы? О, ништяк. Базар жок, брат. Э, ал фигня да, азыр көрөсүң канча керек. Э, кантип осурдуң антип, э? Үйрөтүп койчу мени дагы. Макул, хорошо, анан, э? Э, биздин досубуз учуп келатат, карасаңар. Салам алейкум, жигиттер! Кандай, брат? Базар жок. Ана берчи бешти. А, сен бизде эмессиң да. А сен давай. Брат, базар нет, кантип учасың сен ушинтип, э? Азыр мен силерге көрсөтөм. Оазистен шаурма жеш керек да. Э, дос, сен эмне кылайын деп атасың, а? Э, зажигалкасын алып койгулачы колуна. Жок, артка кайтчы. Дос, жөн антип эле койчу. Ооба, сен кыйынсың бизден. Ооба, брат, кылба аны. Кылба. Ой, энеңди гана, артка качкыла. Өйдө учкун, өйдө. Ой, жок, каяка учуп баратат? Ой, энең. Атаң менен орозо кармаганда. Бийлесем, пицца заказ кыласызбы, э? Ооба, бийлесең, пицца жейбиз. Все, анда ооз ачканга 5 мүнөт калды, заказ кыла бериңиз. Айлана жер шары баары айлан көчөк. Азгырып алыс жак алат тынчымды. Бийикте булуттар калкып койдон көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырат. Орозодо арам акча таппагын. Жаным, шайлоого карата акча алдым, голосумду саттым. Биз экөөбүз Ысык көлгө барып эс алайлы, ништяк болуп. Пляжда отуруп, балык жеп жана бананга отурабыз. Банангабы? Мен отурам. Мен бананымачы? Ой, жинди десе. Кел, кучактайын андан көрө. О, кудай. Кечир, сенин акчаң өлдү го. Жакшы элесиңби, жаным? Иә. Бананга отурбай калдык. Ата, Да, балам. мен бир нерсе айтыш керекмин сизге. Бүгүн мен мектепке сиздин машинаңыз менен барып келдим, эч кимге айтпай. Эмне дейсиң? Кечирип коюңузчу, пожалуйста. Мен больше антпейм, нан урсун. Мен абдан жиним келип жатат азыр сага, бирок. Сен аман эсен келдиң үйгө. Бул эң главный нерсе. Орозодо урушса болбойт. Макул, ата. Дагы бир нерсе айтам сага, балам, кое тур. Эмнени дагы? Аялың орус болгондо, а сен орозо болгондо. Курсагым ачты, жаным, чай койбойсуңбу? Мен орозомун. А мен диетадамын, ошондуктан тамак жасаган жокмун бизге. Тамашалап атам дечи, жаным. Ой, чын эле айланайын. Тамак жасаган жокмун, жаным. Атам айтты эле орус кылса деп. Анда эмне алдың мени аял кылып? Ладно, мен сага жасап берем мен жумуртка. Бирок манты мен сага жасап бербейм, уктуңбу? Түшүндүңбү мени, я? Анда Безумно можно быть первым, безумно можно через стены попасть туда, окунуться. Саламатсыңарбы, достор! Эгерде менин озвучкам жаап калса, чоң сураныч, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Баарыңарга чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.